Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, Санат теле радио компаниясынын кечки кабаттуу кезектеги берүүсү сиздердин назарыңыздарда. Эгерде эсиңиздерде болсо, биздин өткөн жумадагы берүүбүздө мамлекеттик жана коомдук ишмер Медеткан Шеримкулов менен 1916 жылдагы үркүм маселеси боюнча биз кеп козгогонбуз. Ошол маселе аягына чыкпай калган. Биз кеп кесегин кайрадан Медет Шеримкуловду чакырып, ушул багытта улайлы деп турабыз. Медет Шеримкулович, биз өткөндө үркүм маселесинин келип чыгыш себептерин тастыктап айтып бергенсиз. Бул жерге келген Россиянын отрядтарынын ушул бейгүнөө элди 4 тараптан келип каптап, ушул Текес аркылуу, Сөөгү аркылуу, Көк Арт бел аркылуу, ушул белдер аркылуу Кытайга качканына чейин келип токтолгонбуз. Кепкесегин кайра телекөрүүчүлөр мүмкүн аңдап тургандар бардыр, өзүңүз улап бериңиз. Ошол эле өткөндөгү сөз экөөбүз токтогон жерден баштап улай турган болсок, 1916 жылы кыргыздар Кытайга качып барды. Кытайга барган кыргыздардын көргөн күнү, өткөрүп жашкан жашоосу ошончалык кыйын болду, ошончалык зар болду. Ал жерден бияктан эле качып барган, ошо эл башкармыш болуп барган манаптар, бийлер, колунда барлар кыргыздарды качып барганыбызда ошол жактан деле эсип жүрдү. Анан эң негизи аларды кыйнап, аларды эсип, алардын жумушун пайдаланган Кытайлар. Кытайларга кыргыздар ушунчалык оор акыбалда турганда балдарын сатып, кыздарын сатып аргасы болду. Кыргыз келиндер, жаш кыздар аргасынан Кытайларга турмушка түшүүгө аргасы болду. Мен айтып аткан сөздөрдүн баардыгы экен бүгүнкү күндө ушунун баары экен документальный бекитилип, өздөрүнүн өзүнчө бир булак болуп чыгып, китеп болуп, жана башка болуп чыгып жаткандардан гана айтып жатам. Мен буларды ойлоп айтып жаткан жокмун. Медеткан Шеримкулов жерден бир теги эмоцияга берилип, анан кийин туура эмес ашык сүйлөп атат дебес. Мен өзүм ашык сүйлөбөгөн кишимин. Мына ошончалык оор турмушта турган кыргыздар бияктан башпаана издеп байкуштар. Башпаана издеп, ошо Кытайга барып жок дегенде жаныбыз сактап калабыз деп барган кыргыздар бияктагы көргөн күнү өтө оор болгон. Кыргыздарды базардан кадимкидей кул катары саткан, мал катары саткан. Анан дагы кыргыздардын ошол Кытайга баргандардын саны канча эле деген сөз болгондо, Кашкар шаарында Россиянын консулствосу болуп турган, консулствосу болгон. Мына ошол консулствода иштеп турган консулдук кызматкер Стефановичтин жиберген информациясы бар. Ошол информациясында мындай деп айтылып жатат. Бүгүнкү күндө Кытайда качып келген кыргыздардын саны 100-120 миң кишиге жакын. Мына ушунча киши зар какшап Кытайга качкан. Кытайда жүрдү. Мына ошого келгенде эми сөз экөөбүз сөзүбүздү кичине кыскартып ары карай дагы жылсак, кыргыз эли эгерде 1917 жыл болбогондо этнос катары сактап кала алат беле, кала албайт беле. Ушул эле турган жерибиз бүгүнкү мына Кыргыз Республикасы деп турган Татынакай өзүбүздүн республиканын аянты, республиканын ыйык территориясы өзүбүзгө калат беле, калбайт беле. Бул чоң маселе. Бул чоң сөз. Ушуга жооп беребизби? Жооп берейин. Дагы эле болсо 1917 жылы ушул окуяны текшерүү үчүн баягы Николай II падыша кеткенден кийин ошонун убагында жанагы Государственный дума, мамлекеттик дума Россиянын бир топ депутаттары келип, ошончо Керенский келип, бирок ал Кыргызстанга келген эмес, Ташкентке чейин келип, ушул болгон окуяларды барып мамлекеттик думага айтып, мамлекеттик думанын депутаттары баягы кыйкырышып, позор деп булар абдан күнөөлөгөндө жанагы бийликти, патшалык бийликти күнөөлөгөндөрү бар.
Бирок ошол сөз бойдон гана калган да, сөз бойдон калган. Эми депутаттарды ошол убактагы депутаттар деле менимче мындай элге көрүнүп коелу деген ойдон алыс эмес болуш керек. Алар дагы баягы күпүлдөшүп, мына ушул туура эмес. Биздин депутаттар да эле экен дейсизби? Жок, биздин депутаттар менен салыштыргым келбейт. Биздин депутаттар жакшы бар. Биздики деле көрүнүп калган аракет кылышат го. Эми ал башка нерсе. Эми ал башка нерсе. Депутат эми көрүнбөсө анда публичный саясатчы боло албай калат да. Туура, ал нормальный нерселер. Анан эң негизги Кыргыз элинин 16-жылкы болгон кыргындан кийинки бактысынын ачылышы 17-жыл Октябрь революциясы, большевиктердин бийликке келиши жана башка. Мишенкул, уш жерден чегинүү жасайлы. Сөзүңүз соозуңузда кечирип коесуз, улуу адамсыз. Сиз 17-жылга өтүп кеттиңиз, сиз кийинки тарыхка огону турасыз да. Бир баа бере кетеличи, Мишенкул. Жанагы келген кыргынды айттыңыз. 4 отрядтын келгенин айттыңыз. Жерден козголгон элди айттыңыз. Болгон окуяны айттыңыз. Биз муну кандай саясат деп эсептейбиз? Геноцид деп айтылып атат. Туура ушул туура эмеспи? Шуну ачык айтыңызчы. Ушул нерсенин бети ачылбай атат. Макул. Мына бүгүнкү күндөгү 2016-жылкы чоң талкуу болуп аткан жыл мына быйыл. 100 жыл мурдакы болгон окуяга чоң талкуу болуп жаткан жыл быйыл. Мына быйылкыдай 16 жылга талкуу эч убакта болгон. Советтердин убагында дагы болгон эмес, ага чейин да болгон эмес. Мына эгемендүүлүктүн 25 жылдын ичинде да болгон эмес. Мына бүгүн ушуга келип отурабыз. Бүгүн ушу биздин тарыхчыларыбыз мурдакы жашырылып жаткан материалдарды, архивный материалды Санкт-Петербургка барып, башка жакка барып, ушунчалык көп материалдарды көтөрүп жатат. Биздин мына мамлекеттик архивибиз, мен жакында сүйлөшүп атам, ушунчалык көп архивдик материалдарды алып келип жатышат. 16 жылга байлап. Мына элибиз ушунун бардыгы жетиш керек. Анан эми сиз айткан ушул окуя, сиз сөздүн токотер жерин айтып атасыз. Бул бир эле сөз менен айткан геноцидпи, геноцид эмеспи деген суроо коюп жатасыз. Мен ошого жооп берейин кийинчерээк. Бирок сөзсүз жооп берем ошого. Байланыштырып туруп жооп берем. Макул. Себеби чорт кесилген жооп болуп калган турат да. Макул. Чорт кесилген жооп. Мишенкул, жана ушул жерден дагы бир нерсени айтайын да, мен сиздин оюңузду түшүнүп атам. Туура ал кездеги Россиянын өзүңүз айткан падышачылык Россиянын саясаты башка эле. Ал эми азыркы Россия башка. Биз азыркы Россия менен соода, экономикалык, дипломатиялык, достук, маданий, экономикалык кызматташтыкта болуп атабыз. Биз башкы партнерубуз, катарлаш жашаган өлкөбүз деп атабыз. Демек азыркы биздин алакага бул нерсе шек келтирбеш керек. Кандай дейсиз? Айрым бир биздин чолок чабарларыбыз бар. Элдин ичинен болгондон кийин өткүрлөрү болот. Ошолордун баары айтып атат, Россия бизден кечирим сурасын. Анын жетекчилерине чейин оозанып жиберип атат. Ушул саясат туурабы же туура эмеспи? Кандай алып өтүшүбүз керек ушул тарыхый окуяны биз өзүңүз айткандай? Жана сиз айтып атасыз, 16-жылды болдурбай башка жол менен алып өтүүгө болот беле деп атасыз да. Биз бүгүн кандай кыйгап өтүшүбүз керек ушул тарыхты? Макул, мунуңузга да жооп берейин. Эки сурооңузга тең жооп берейин. Мага кичине мүмкүнчүлүк бериңиз, 16 жылдан өтүп алалык. Бир көпүрө менен кийинки өтүп алалык. 17-жыл. Мен баягы кечеөгүнкү эле коммунисттик партиянын идеологу катары Советтер Союзунун коммунисттик партиясынын саясатын ушул жерден таңазалап, ушул жерден мактайын деген ойдон алысмын. Бирок объективдүү болушубуз керек. Себеби мына Советтер Союзунун ураганына 25 жыл болду. Эми ал системаны, коммунисттик партияны, Лениндин саясаты, Лениндин ким эле, башкалары ким эле, аларды азыр уруша берсек да болот, мактай берсек да болот. Баягы мертвым не больно деп коебу. Өлүлөр кыйынчылыкты сезбейт. Чындыгын айтканда. Алардын баары өтүп кеткен нерсе. 25 жылдан кийин биз өтүп кеткен нерсени бир бетке жамандап, же болбосо бир бетке мактаудан алыс болушубуз керек да. Өткөн нерсеге 25 жылдын ичинде ошол убактагы жашап, ошол убакта иштеп жаткан мезгилибизге
азыр туура баа бериши акылбы жетет, чынын айтканда. Себеби салыштырууга мүмкүн болуп калды. 17 жылы мен айтып коеюн. 17 жылдан кийин, 17 жылдан кийин большевиктердин саясатынын бири, Кыргызстанга болгон саясаттын бири, ошо качкан кыргыздарды кайтарып келүү. Ошо качкан кыргыздарды кайтарып келүү боюнча мына Түркистан аткаруу комитетинин чечими менен, бул өзүнчө чечим кабыл албайт, Москванын чечими менен ошол жактагы кыргыздарды алып келүүгө көп аракеттер жасалды. Ошого тыйымдар берилди. Мына 25-жылы 602 миң рубль бөлүнгөн экен, ошол убакта рубльдер менен болгонда. Анан эмне деген? Ошол тыйымды бөлүп жатып, эмне деген максат коюш. Ошондо жазылып. Биринчиден, Кытайда канча кыргыз бар экен, баарын билиш. Экинчиден, ошол жердеги кыргыздар менен сүйлөшүп, ошолорду бияка алып келүүгө аракет жасоо. Үчүнчүдөн, эгер ошолор сатылып кеткен болсо, кул болгон болсо да, Кытайлардан ошолорду сатып алуу. Төртүнчү, ошолордун келүү жолунун баарын камсыз кылуу, аларга кийим берүү, алардын келаткандагы оокатын берүү, алардын аман эсен алып келүүгө шарт түзүү, коопсуздугун сактоо. Бул жерге келгенден кийин ошолордун мурдакы үйлөрүн, жайларын эгерде башка кишилер басып алган болсо дагы, ошонун өзүнө берүү деген. Мына мындай саясат болгон. Бул саясат 1920-жылдардан баштап өтө активдүү жүрө баштады. Мына ошо келгендерди орустар жашап аткан жерлерин орустардан бошоттуруп туруп, эгерде сенин хозяйствоң болсо ошол жерге сен кел. Үйүңдү кайтарып беришти. Компенсация берди. Мына сиз айткандай жанагы геноцидтин бир жагы эмне деген сөз? Геноцидтин бир жагы компенсация деген сөз. Калыбына келтирүү. Калыбына келтирүү деген сөз. Мына калыбына келтирүү ошол убакта эле башталып калган. Бир дагы дүйнөдөгү империялар мына ушундай саясатты башка элдерге жасаган эмес. Мына бизге жасалган болчу. Муну жакшы айттыңыз менчер. Мына ушуну эске. Муну көп киши биле бербейт. Мына ушуну эске алып койсок да. Экинчиси. Кыргызстан 1924-жылы Кара Кыргыз автономия облусу болдук. Өзүбүздүн мамлекеттүүлүгүбүздүн башталышы, башаты мына ушул 24-жыл ошондон баштадык. 14-жыл. Туурабы? Ооба. Андан кийин 26-жылы Кыргыз автономный советтик социалисттик республика болду. Автономный республика болду. 36-жылы өзүбүзчө республика болуп Советтер Союзунун составына кирди. Кыргыз ССР болдук. Кыргыз ССР болуп толук кандуу мамлекет катары. Анан дагы бир нерсени айтып коеюн, ушу кыргыздар жөнүндө, Кыргызстандын территориясы жөнүндө ар түркүн сөз жүрүп атат. Эми бул сөз өзбектерге барсаң, өзбектер да муну айтат, казактарга барсаң, казактар дагы, тажиктер өзүнчө сөз муну айтат, түркмөндөр да айтат. Мына ушу бизди Советтер Союзу курулгандан кийин, анан жерди бөлүүгө келгенде биздин жерибиз тигеге кетип деп айтат. Биз айтабыз, биздин жерлерибиз тияка кетип калды дейбиз. Бул бүтпөгөн. Чындыгын айтканда, алар себеби чын-чынына келгенде айрым жерлердин тияка бияка кетип калгандары бар. Бирок мен сизге айтып коеюн. Керек болсо жазып алыңыз. 1924-жылы биз Кара Кыргыз автономный республикасы болгондо биздин территориябыз 171 миң чарчы километр деп эсептелип чыктык. Мына 25-жылы биринчи уюштуруу съезд болду. Ошондо айтылып отур Кыргызстандын территориясы 171 миң чарчы километр. 2 жылдан кийин 26-жылы 26-жылы 1 февралда чыктык. Мына 27-жылы ошол жыйын болгондо Кыргызстандын территориясы 195 миң чарчы километр болду. 2 жылдын ичинде территория 24 миң чарчы километрге көбөйдү. 24 миң чарчы километр деген эмнеси? Мына бүгүнкү
Шүй обласының территориясы 20 мың километр. 20 мың шаршы километр. Биз аны кайсы жерлерде кошконбуз ошондо? Бардык жагынан. Ошо 2 жылында. Бардык жагынан. Кытай тарабынан дагы, Жок, Кытай тарабынан. Түркия тарапта дагы. Өзүбүздүн ичибиз тарабынан. Өзүбүздүн дегенде Советтер Союзунун ичинде коңшулардын тарабы. Анан кийин 1929 жылы биздин территориябыз 197 мың шаршы километр. Дагы 2 мың километр. Анан эми ушул мамлекетти эгемендүү кыргыз мамлекетин курган кишилердин бир катары, ушунун башатында турган киши катары, дагы бир цифраны айтып коеюн сизге. 1991 жылы 31 августта эгемендүүлүк жөнүндө декларация кабыл алдык. Мына ошо эгемендүүлүк декларацияны мен кол коюп отурам. Парламенттин чечими менен. Туурабы? Ошондо бүгүн дедик Кыргызстан территориясы 198.500 квадратный шаршы километрде. Ушуну менен токтоп турабыз азыр, э? Анан элдин саны 1 миллион 4 миллион 530 мың деп элдин саны билдирди. Бүгүн 6 миллион болдук деп атабыз. Кудай буйрса, мына 25 жыл менде 6 миллион болуп турабыз. Ал эми территориябыз бүгүн канча шаршы километр мен сизге айта албай турам. Мен ошону сурайын деп атам. Азыр 198.500 менен турабызбы? Биз ошону менен туруп турабыз. Бирок чындыгын айтканда, биз Кытайларга үзөңгү куш кетти, каркыра кетти. Казак туугандарыбызга каркыра кетти, жана башка. Анча-мынча керткилип жатабыз. Эми бул өзүнчө чоң сөз. Ага биз бурунку айла коелук. Биз фактический сөздү айттык. Мына фактический сөздү айттык. Мына келип. Анан эми дагы бир цифр айтып коеюн. Мына 25 жылы биздин элибиздин саны бара болгону 736 мың киши болчу. 27 жылы 993 мың киши болчу. Миллионго жете элек болчубуз. Анан бүгүн Кудайдын буйругу 6 миллион эл болуп отурабыз. Анан советтер боюнча дагы эле айта кете турган бир эле сөз, бул совет мезгилин айта кетсек, бул өзүнчө чоң тарых, чоң сөз. Ошондон айта кете турган бир эле нерсе айтып коеюн. Мына совет өкмөтү курулгандан кийин ошол элдин аң сезимин көтөрүш үчүн, сабатын көтөрүш үчүн бардык жерде жанагы сабатсызга каршы мектептер курулуп баштады. Эң кызыгы айрым бир сүрөттөр бар, кинохроникалар бар. Кичинекей баласы отурат, жанында атасы отурат. Же болбосо кыз отурат, энеси отурат, экөө тең Иликпес. Экөө тең отуруп алып, сабатсыздыгын жоёт. Бул массовый түрдө болду. Массовый түрдө болду. 40-жылдардын аягында Кыргызстандагы сабаттуулуктун деңгээли 98%-ке жетти. Шабдан Батырдын учурунда ушул мектептер абдан жанданган экен. Ооба. Эми мына сиз ушуну түшүнсөңүз, 50 жыл биз Россиянын составында жүрүп, сабаттуулугубуз 2%, 4%-ке жетти. 50 жылга жетпей биз 98%-ке жеттик. Мына сабатсыздыктардын Жылыш. Салыштырмалуу саны бар болгон 2%. А сабаттуулугубуз өзүбүзчө мамлекет болду. Мына ал жөнүндө сөз кылдык. Завод, фабрикалар болду. Театрларыбыз, профессиональный театрларыбыз болду. Өзүбүздүн алфавитибиз чыкты. Өзүбүздүн телевизде мен айтканда мындай жазма телевиз чыкты. Өзүбүздүн алфавитибиз чыкты. Китептер, журналдар чыга баштады. Ушунда дагы бир айта турган бир кызык факт бар да. 1925 жылы баягы Кыргыз автономиясы түзүлгөндөн кийин ошонун организационный съезди өтүп атканда Сталиндин атынан телеграмма келет. Керемет телеграммада, ушуну бир карап койсоңор болот. Телеграммада жазган экен ушундай ошо куттуктап мамлекеттерди түзүп атасыңар, манакей силер аркылуу биз ошо Индостан аркылуу, силер аркылуу, Тянь-Шань аркылуу, Гиндукуш аркылуу ары өзүбүздүн саясатыбызды Индостанда карай таратабыз. Ошого силер күзгүсүңөр деген жакшы сөздөрдү айтып, анан айтат. Өкүнүчтүүсү ушул экен дейт. Силердин
Батыратский правда дегениңер орыс тилинде гана чыгат экен. Сөзсүз кыргыз тилинде газет журналдар чыгарышат. Элге жетсин деп атат да саясат. Мына Сталиндин жазган ошол киши дагы байкаган экен, бизде кыргыз тилинде газет чыгар экенин байкаган. Ошол саясаттын негизинде биз кандай кажет? Дагы уланчыл менен салыштырып койгон дагы бир нерсе. Совет өз мезгили жөнүндө айта турган сөз өтө экенин, агайым өзүнчө бир башка аңгеме дүкөн куруш керек, ал башка деп коелук, убактыңыз болсо да бир кийин жолугушарбыз. 16-жылы кыргыздар жанагы тыл кызматтарына барбайбыз деп көтөрүлүштө чыккан. Себептердин бири ошол болду. Себеби башка себептерин мен айтпадым, башында толуп калган болчу, андан башкалар. 1941-жылы согуш башталды. Атамекендик согуш. Биздин элибиздин саны 1.200.000-1.300.000 болчу, бар болгон. Кыргызстандан ошончо элдин ичине 386.000 киши аскерге келген. Болгондо да көпчүлүгү өздөрүнүн ыктыяры менен военкоматтарга барып очередке туруп жаштар жазылып, мен согушка барам деп. Жашы өтүп кеткендер да мен согушка барам деп ошо жерде турушту. Мына 16-жыл, мына 41-жыл. Ошол эле биз орус туугандар менен бирге болчубуз. Жанагы сиздин сурооңуздун бир четине жооп берип коеюн. Кечээ 16-жылкы кыргыздарды кырган кимдер эле? Орустар болчу. 41-жылы согуш болгондо орустар менен жанына бирге туруп автомат кармап. СССРди колдогондор ким эле деңиз? Автомат кармап, мынтык кармап, өзүнүн жанын канын таштап коюп туруп согушка барам дегендер кимдер эле? Ошол эле кыргыз менен орустар. Тетиги да орус, бул да орус. Айырмасы эмнеде? Кечээ орус башка орус болуп кеткен жок да? Жок. Баягы орус. Бирок мына ал жерде эң негизи эмне? Эң негизи системада турат. Эң негизи системада турат. Эң негизи ошол мамлекеттин жүргүзгөн саясатында турат. Мына биз ушуну унутпашыбыз керек. Анан эми муну жанагы Атамекендик согуш боюнча дагы мен сизге айтып коеюн. 386.000 киши катышты. 368.000 киши катышты. Ошонун 180.000 кайтарылып келбей калды. Кайтарылып келбей калды. Ошо согушта курман болушту. Айран кишилер. Кыргызстандыктар. Ошонун ичинде 73 киши Советтер Союзу батыр. 20-дан ашык киши орден слава деген бар болчу. Бардык баскычтарын алып тур. 3 баскычын тең алган. Булар герой менен тең болду. Ошончо Аракөстүн жалпы жонунан алганда 100 киши Советтер Союзу батыры деген. Мына ошондой ээрдик көргөзгөн эл буларды кыйнай ешким алып барган жок. Көпчүлүгү. Өздөрү атат. Алар барганда 16-жылы ошол эле составына кирген мамлекет ошону башкарган эл бизди кыйнап, биздин элди кыйнап, максаттуу түрдө өлтүрүп жатса, кийин эл өзү барып ушул мамлекетти, ушул элди колдошот. Мына ушуну унутпашыбыз керек. Бул анан эми сиз айткан жана геноцидке жооп берейин. Бул геноцидпи же геноцид эмеспи деп айтканга келгенде, анан кээ бир кишилер биздин коомдун арасында азыр Кыргызстанда ошол ой пикирлер көп айтылып жатат. Биз коркпоштон эле муну геноцид деп айтышыбыз керек деп жатат. Кээ бирлер кайпылактап анан анда орустар бизди кандай түшүнүп калат. Алардын саясаты бизге каршы болуп кетеби деген ой пикирлер болуп жатат. Ала кушту атынан чыкты дейт. Бардык нерсени өзүнүн аты менен айткан туура. Геноцид деген эмне деген сөз? Мына маселе ушундай. Геноцид деген бул бир элди улутуна жараша, расасына жараша, динине жараша төп келбегендиги үчүн кыруу деген сөз. Биз кыргыздар 16-жылы кырылдыкпы же кырылган жокпуз? Жок, кырылган жокпуз деген кишилер ачыгын айтып чыкса, жок, ал жанагы беделде калган сүйөктөр, боомдо калган сүйөктөр, бул кырылыш эмес. Жөнөкөй өлүм деп айтсынчы анда көрөлүк. Эч ким антип айта албайт.
Бұл чын эле кыргыз. Чындыгын айтканда. Анан жанакы геноцид деген сөздүн арт жагында ошону геноцид деп атап алып туруп, анан кийинки этабына өтүп, анан бул геноцид деп аталгандан кийин демек эмне болуш керек? Компенсация сураш керек. Россия келип бизден кечирим сураш керек деген экинчи тепкичке өткөн турушат да. Бул туура болбой калат. Себеби бир нерсени түшүндүрүп айтып коеюн мен силерге. Ошо урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер дагы окуп койсоңуздар, мени менен макул болушуңар мүмкүн, макул болбошуңар мүмкүн, бирок бул менин өзүм жеке ой. Кыргыздарды кырган кайсыл мезгил болду? Россия империясы. Башында падыша турган Николай II турган падышалык система. Туурабы? Падышалык системанын убагында кырылды. Муну кандай деп айтса да туура болот. Геноцид дегенге деле мен кошуп бергим келет. Геноцид только мындай деп айтыш керек. Геноцид падыша өкмөтүнүн саясаты тарабынан жүргүзүлгөн кыргыздарга болду. Падыша өкмөтү тарабынан. Анан эми ушул жерде бир нерсеге көңүл буруп койсоң. 1917 жылы падыша өкмөтү куралды. Андан кийинки убактылуу өкмөт куралды. Жаңы мамлекет келди. Жаңы түзүлүш келди. Жаңы бийлик келди. Ленин баш болуп. Жаңы бийлик, советтик бийлик айтты, биз Россиянын правоприемниги эмеспиз. Падышалык өкмөттүн правоприемниги эмеспиз. Ошолордун укугун, ошолордун болгонун, ошолордун жасаганын бардыгын тең биз мойнубузга албайбыз деп четке калчу. Демек, Россиянын 16-жылкы бизге каршы жүргүзгөн саясаты Россиянын ошол падышалык убагынын өзү менен кетти. Ленин эл аралык договорлор боюнча да, ички саясат боюнча да, тышкы саясат боюнча айтты. Бир жаңы мамлекет түзүп, жаңы система түзүп. Биз бүгүн эл аралык жаңы мамилелер түзөбүз. Болгондо дагы жаңы улуттук мамиле түзөбүз деди. Мына ал жөнүндө сиз экөөбүз азыр көптөр сөз кылдык, Ошол жаңы түзүлгөн улуттук саясаттын негизинде биз бүгүнкү эгемендүүлүккө жетип отурабыз. Бул бир, ушуну эске алып коюш керек. Экинчи, мына Советтик Россия жөнүндө сөз кылдык. Советтик Россия падышалык Россиянын уландысы эмес. Туура. Уландысы эмес. Ошол эле территорияда калды. Ошол эле эл калды. Бирок саясат өзгөрдү. Саясат башка болду. Жүргүзүлгөн ички саясат, тышкы саясат, элдердин арасындагы саясат, мамилелер түп тамыры менен өзгөрдү дагы. Мына ушуну эске алып коюшубуз керек. Экинчиси. Бүгүнкү Россия. Мына Советтер Союзу 1991-жылы урадыбы? Бүгүнкү Россия келип отурат. Мына бүгүнкү Россия Федерациясы келип отурат. Бүгүнкү Россиянын бийлиги Советтердин уландысы катары алынды. Мына ушуну эске алып коюшубуз керек. Советтер Союзунун правоприемниги катары сакталып калды булар. Бирок Россиянын правоприемниги болгон жок. Россия империясынын падышалык убагындагы саясатын уланткан жок. Бүгүнкү Россиянын бийлиги мындай кылышы мүмкүн болчу. Биз Советтер Союзунун калтырган правоприемнигиде боло алабыз. И мурдагы 17-жылга чейинки Россиянын дагы правоприемниги боло алабыз деп айтышы мүмкүн болчу. Бирок алар айткан жок. Анан ошого чейин булар айтып жатат. Биз падышалык бийликтин уландысы эмеспиз деп келерсиз. Мына ушул саясатты, ушул нюансты биз туура түшүнүшүбүз керек да. Ошондуктан бүгүнкү Россияга 16-жыл үчүн силер жооп бересиңер. Силер ошол үчүн кечирим сурайсыңар деген менимче чек болду. Туура болбойт бул. Бул туура болбойт.
эч убакта бул туура эмес. Себеби бүгүнкү Россиянын бийлиги падышалык саясаттын уландысы эмес. Падышанын мезгилиндеги жүргөн саясаттын жакшысына дагы, жаманчысына дагы булар жооп бербейт. Ошондуктан бүгүн буларды коркутуп, же болбосо буларга бир ушундай аракет жасап, анан тиги Россиянын президенти келсин, башка жетекчилери келсин, бизден кечирим сурасын, бизге компенсация берсин деген бул туура болбойт. Мында менимче башка жол. Менин оюм боюнча. 16-жылды бүгүнкү Россиянын жетекчилери менен ачык сүйлөшүп алышыбыз керек. Коркпостон түз сүйлөшүп алыш керек. Жакында бир жыйын болуп, ошол жерде бүгүнкү эле мына Бишкектеги отурган посольствонун элчиликтин кызматкерлеринин бирөө кенец болгон эмес, анан ал болгон, бул болгон эмес, туура эмес сөздөрдү айтып алды көрүнөт. Менимче Россиялыктар акыл эстүү иш кыла турган болсо, эми буга толугу менен ишенем, акыл эстүү иш кыла турган болсо, бүгүнкү Россия Кыргызстан менен бирге, бүгүнкү Россиянын жетекчилери Кыргызстандын жетекчилери менен бирге 16-жылды азыртайт этишибиз керек. Ошого бул туура эмес болгон, бул элде болгон, кыргын болгон деген бааны ачык айтышыбыз керек дагы. Анан эң негизи 16-жылды биз эмне үчүн көтөрөбүз? Орустардан кек алуу үчүн эмес. Орустардан компенсация алуу үчүн эмес. Эң эле биринчи 16-жыл эстеген себеби биринчиден кыргыздар өзүбүз үчүн эстешибиз керек. Өз үчүн эстегенде биздин миңдеген, 10 миңдеген ата-бабаларыбыз кыргыздар кырылды. Биз алардын арбагына сыйынып бата кылышыбыз керек. Эстешибиз керек. Алар жөнүндө кино чыгарышыбыз керек. Газет жазышыбыз керек. Китептерди терең окуп, терең талкуулап, терең элге жеткирүүгө аракет кылабыз. Мунун ар жагын билме тур. Мунун ар жагында ошол каргашалуу окуянын чыгышынын себеби эмнеде? Ошол каргашалуу окуяны жибербей, ошого жол бербей койгон мүмкүнчүлүк болду беле ошол убакта? Же болбоду беле? Же ушул сөзсүз эле кыргын менен бүтүш керек беле? Мына ошого жооп беришибиз керек. Анан кийин эң негизи мындан кийинки өзүбүздүн тарыхыбызда, мындан кийинки алдыга жылышыбызда, мындан аркы келечегибизде ошондой кыргындарга, ошондой трагедияга жеткирбөөгө аракет кылабыз. Мына маселеси мына ушунда турат. Тарыхты окуганда, тарыхты эстегенде, тарыхты үйрөнгөндө өтүп кеткен гана нерсе катары үйрөнүп окуп коюу эмес. Ошол тарыхтагы болгон жакшылыкты сактап калуу, жаманчылыкты, кемчиликти кетирбөө болуш керек. Рахмат, Мелдеш Шеримкулович. Бул нерсени мен көрсөтүүнүн мурдагы көрсөтүүнүн башында айттым эле, ушуну сиздер айтпасаңыз ким айтат деп айттым эле. Колуңуздан келишинче баа берүүгө аракет кылдыңыз. Мынакей бул 16-жылдагы үркүм маселеси ушул быйылкы жылдын соңунда өзүнүн жыйынтыктоочу баягы илимий иш-чараларын өткөргөнү турат. Ага чейин да буюрса сүйлөшөбүз деген ойдомун. Убактыңызды бөлүп, ушул бир эмес 2 жолу биздин студияга келип маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул багыттагы көрсөтүү дагы улантылат. Бир сөз айтып коеюн ушуга. Мына биздин жетекчилерибиз, президентибиз Алмазбек Атамбаев өз указ чыгарып, ушуну төздөн-төз пути менен сүйлөшүп, биринчиден. Ошого тоорабай берип коюш керек Россия менен бирге. Анан дагы бир коомдук уюмдар, ар бир адамдар айтып жатат, мына жанагы Шанхай организациясына дагы коелу калбыл деп. Менимче Шанхай организациясынан көтөрүп мунун кереги жок, себеби Шанхай организациясына кирген мамлекеттер башка. А вот элеме мына жакында быйыл эле Кыргызстанда сентябрда СНГга кирген мамлекет башчыларынын жолугушуу болсо болот. Мына ошол жерде дагы сөз кылып койсок, себеби 16-жыл жана эле Кыргызстанга тийиштүү эмес. Бул ошол мезгилдеги Түркистан крайы боюнча баарысына, мынча казактар да болгон, өзбектер да болгон, тажиктер да, түркмөндөр да болгон, мунун баардыгы тең. Кыргызстанда өзгөчө катуу болду. Өзгөчө трагедиялуу болду. Мына ушуну мен ойлор элем, биздин президентибиз ушул маселени ачык эле өзүнүн коллегаларынын арасында коюп, ошого бир кайрылуу жасап, ошого бир
баа берип, ошону туура баалап туруп, анан мындан кийинки биздин досчулугубузга, биздин мындай кызматташтыгыбызга, мындан ары биримдигибизге мына ушундай окуяларга жол бербешибиз керек деп койсок, элдин баары менимче туура түшүнөт. Рахмат, сөзүңүз соосуңузда көрсөтүүшү менен соңуна чыкты. Сиздер мамлекеттик жана коомдук ишмер Медеткан Шеримкулов Шерикулов менен жолуктуңуздар. Саламат болуңуздар.